Жалпы кыргыз оймолору компаниясынын катышуучулары, мен, Абдыразакова Рыскүл Нарбаевна, Турсунмамбетова Чынаркүл Канашевнанын артынан 28-декабрда 2018-жылы катталгам. 8-февралда 2019-жылы мындай белекке ээ болуп отурам. Жалпыңыздарга рахмат. Ошол мен жарыялап, сунуштап, ушул кыргыз оймолору компаниясынын маркетингин сунуштаганда ишенип кирген, мени колдоп кирген командама чоң рахмат. Алардын ошол ишенип киргендиги үчүн мен ушундай даражага жетип отурам. Баарыңыздарга жалпы ушундай ийгиликтерге жетериңиздерге мен тилектешмин. Бул деген маркетингди көбү түшүнбөй жатат. Негизи деген бул маркетингди деген биримдикти, ынтымакта болсок, мындай бул жерде деген көрө албастык деген болбош керек экен, ынтымак болуш керек экен бири.